Гурурлансак болот экен. Ошол сыяктуу сиздерге бул жерге топтолуштун максаты дагы, энелер мектебинин максаты дагы бул сиздердин мына мугалимдер, бул педагог деп эсептейсиздер. Мугалимдер үйрөтүш керек, жаздырыш керек, бүт баардыгын мугалимге таштап коебуз да. Ошол сыяктуу бул мугалимге чейин сиздер өзүңүздөр мугалимсиздер, сиздер өзүңүздөр педагогсуздар, өзүңүздөр тарбиячысыздар. Ошондуктан баардык баланын тарбиясы, демек, жанагы ааламга жол айылдан башталат дейт го. Ошол ааламга таштай турган кадамды биринчи сиздер баштайсыздар. Баланы тарбиялайм деп обара болбо, биринчи өзүңдү тарбияла дейт. Демекчи, ошол агайыбыз айткан улуу сөздөрү бар. Ошол улуу сөздөрү сиздерге, ошол ата энелер, сиздер үчүн китебин сунуштап кетем. Ошол китепте баланы кандай тарбиялаш керек, мугалим менен ата эненин ортосундагы мамиле, мектеп менен, бакча менен сиздердин ортоңуздагы мамилелер.